Саламатсыздарбы, урматтуу энелер, эжелер, урматтуу айымдар! Сиздердин ушул энелер майрамы менен биз чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерди сыйлайбыз, урматтайбыз. Бейиш эненин таманынын астында дейт. Ар дайым ушу биздин энебиз болуп, бизге тарбия берип, бизге ушул уулуңуздарды тарбиялап, мекен үчүн, адамзат үчүн кызмат кыла турган уулдарды тарбиялашыңыздарга мен тилектешмин. Чын жүрөктөн сиздерди ушул майрамыңыздар менен куттуктайм. Андан тышкары, ушул Ала Тоо айымдары экологиялык кыймылын ушул бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздер билинбегени менен коомго көп салым кошуп атасыздар. Баягы аял затынын кичинекей үйдө деле көп иштерди кыла берет экен. Аны биз баягы баалабайт экенбиз, байкабайт экенбиз. Бирок чынында сиздердин жумушуңуздар аябай тоодой, чынын айтканда, эркектердикинен дагы мындай көбүрөөк иш кылат экенсиздер да. Ошон үчүн сиздерди чын жүрөктөн куттуктайм, урматтуу айымдар. Өзүмдүн атыман, «Мурас наследие» коомдук уюмунун атынан жана эл аралык ишкерлер ассоциациясынын атынан чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин. Чоң рахмат.